Ассалам алейкум, мекендештер! Бул азыр биз жүргөн жер Нассау Центр деп коет. Кандай сонун жер! Канчалаган миллиарддаган акча, канчалаган сонун таза кылып коюшкан, канчалаган туристтер жүрөт. Кудай буюрса, биз дагы ушундай өнүккөн өлкөлөрдүн ичине киребиз. Maybe we just go down the Биз, мигранттар, алыс жүргөн, айрыкча жаштар, ушундай жакшы жерлерди, өнүккөн, өсүп аткан жерлерди көрүп, элибизге тартуулап, үйрөнүп, анан кийин өзүбүздүн Кыргызстаныбызга келип салым кошолу. Мына бул жерде эң башкы двигатель экен ракетанын. Мына абдан миллиондогон адамдар жүрөт. Бул жерди көрөм деп келгендерден эле миллиондогон доллар күнүнө түшөт экен. Биз, кыргыздар, кыйынбыз, биз да ушундай кыла алабыз, кудай буюрса. Алдыга жылалы, туугандар! Ушак сөз, ошондой нерселерден алыс болуп, иш жүзүндө жүрөлү. Өзүбүздүн акылдуу, кандай сонун жигиттерибиз бар, ошолорго жардам берип, өсүп атса колдоп, сүйүнүп, коштоп, түрткү болуп, биз өнүгөлү. Технология аябай азыр алдыга жылып атат, биз да ушул технология менен өнүгөлү. Бул Нассау Центр Америка Кошмо Штатында, штат Флоридада жайгашкан. Баарыңыздарга ысык салам!